Саламатсыздарбы, урматтуу Жалбырак ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз сиздер менен муфтияттын айланасындагы акыркы абал тууралуу кеп кылмакчыбыз. Бүгүн бизде конокто экс-муфтий Максат Ажы Токтомушев. Саламатсызбы? Саламатчылык. Максат мырза, сизге алгачкы суроолорубуздан берип баштай берсек, айтсаңыз, бул акыркы убакта соц тармактарда сизди чек арадан мыйзамсыз чыгып кетти деген маалыматтар таркатылып жатат. Буга сиздин комментарийиңиз? Рахмат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах ма'бад. Биринчиден, ошо Жалбырак ТВга терең ыраазычылык билдирем. Ошо сөзүбүздү элге жеткирип бергендер үчүн. Биринчи суроого жооп берип кете турган болсом, бул жала. Курулай жала. Мен мынау ошо Москвага болгон ошо Маулид ан-Наби деген иш-чарага ошо катышып келгенимге 23-нен 25-не 2 күнгө уруксат сурагам. Кат киргизип, тергөө менен макулдашып, анан кийин мен барып келгем да. Бул 22-майда мен атайы ушул убактынча 2 күнгө уруксат сурагам. Анан бул мен 7 жыл муфтий болуп иштеп турганымда Москвадагы биздин мекендештер менен, мигранттар менен ошо динибиздин баалуулуктары, мекен сүйүү боюнча көптөгөн темаларда үй бүлөлүк ынтымак ушул боюнча ошо 7 жылдан бери түптөгөнбүз, бекемдегенбиз. Алардын Москвадагы мигранттардын көбүнүн суранычы болуп, анан биздеги азыр мынау тергөө иштери болуп атса кантип барабыз деп турдук эле. Анан жакшы, мынау УКМКнын тергөөгө рахмат айтабыз. Анан ошолор менен макулдашып, уруксат алып, себеп дегенде ал чек арада деле Кыргызстан Кудайга шүгүр, биз мыйзамдуу мамлекетпиз, чек арада деле акылдуу адамдар отурат, жөн эле уруксат бере бербейт. Ошого мен карап туруп, анан атай уруксат менен барып, 2 күн ал жерде жолугушуп, жакшы дидарлашып дегендей учурашып кайра кайтып келдик. Бардыгы мыйзамдуу. Кече жакында эле Алымдар кеңеши кайрылуу кылып, мурунку муфтийдин убагында, демек, сиздин убагыңызда, сиз иштеп турган убакта миллиондогон акча каражаттары дайынсыз жоголду деген билдирүү кылды. Буга сиздин жообуңуз кандай болот эле? Бул боюнча дагы өтө жакшы суроо бердиңиз. Көпчүлүктүн адамындай шекке салып, көпчүлүк бир топ адамдарды кандай десем бир жалаага душар болуп калганда, ошо боюнча мен жакшы бир билдирүү айта кетейин. Мен мынакей 23-24 апрелде ушу маалыматты билдим. Ушунчалык акча жоктугун ага чейин мен билген эмесмин. Анан ошого карап туруп, анан мен тез арада атайы ошо муфтияттагы азыркы кызмат кылып аткандар, Алымдар кеңешинден фискальный комитет бар, булар, борбор текшерүү комиссиясы, анан ошол мен, бухгалтерым, бизден кимдер ошол налоговый представитель Жантаев дегендер акча алгандар боюнча ошолор топтолуп туруп, бир 20дан ашык адам 11-майда муфтиятта ошо чогулуш болуп, атайы ошол жерде протокол кылып жазып, бардык видеокамералар менен фиксация кылып, ошол жерде бардыгы ийри отуруп түз кеңешейли деп, кимди мойнунагандай деп. Менин ошо главный бухгалтерым Жеңишбай Бекиев ошол жерде өзү айтып, мынакей бул менин катам, менин күнөөм, бул мен мойнума алам, бул мен ушундай мени кечирип койгула деп ошо элдин бардыгында баласы дагы бар эле, өзү дагы бар эле айтканда, ошол депозитке коюлган акчалардын суммасынан азыр 2 миллион тияк деп жүрүшөт, андай эмес. Ошол 11-майдагы протокол бардыгы отуруп 1 миллион 14 миң сом ушу жетишпестик бар экен да. Дайынсыз, бул жакта дайындуу эле, кандай дайындуу? Бул жерден ошол мен бухгалтерим депозитке коюп акча алып туруп, анан кийин курсовой разницадан утулуп калган экен да. Курсовой разница себеп доллар көтөрүлүп кеткен дагы, кое албай калган. Ал мисалы 7 жолу койгон экен. Ошодон 33 миллион сом деп жазылып турат бардыгында. 33 миллион сомдун 33 сомун мен алган эмесмин. Элге, коомчулукка айтып коеюн. Мындай жала жаппай, Кудайдан коркула, эртеге көрү бар, ахирет бар. Анан бул дүйнөдө мыйзам бар. Ошодон жакшынакай сурасак болот. Эми ошондо буна 7 жыл иштедик, 5 жыл жакшынакай иштедик. Эми баягы мен ишенчектигим, ушул менин катам болушу мүмкүн да, ишенчектигим. Бирок ошо 7 жолу койгондо мен айткан дагы эмесмин, буйрук да берген эмесмин. Бул тууралуу мага кабар дагы берген эмес, билбейм дагы. Счет карточка ачкан ким, буну дагы билбейм. Ал счет карточкада канча акча түшкөн депозит, буну деле мен билбейм, кабарым жок эле. Канча алганы, каяка койгону, өзүнөн деле сурасаңар, мына өзү деле ажыга барган, Кудайдан коркот, өзү айтып берет. Анан жөндөн эле муфтини мындай кылып эле, мен мисалы 1 сом албасам, 33 миллион сом мен каяктан жооп беремен? Эртеге Кудайдын алдына барганда ар ким өзүнө жооп берет, ата балага жооп бербейт, бала атага жооп бербейт.
Албетте ушундай болуп калды окуя. Ошондо кругтан анан айттым, эми бул кемчилик ката кетти. Эми ушуну узкий кругта мындай кылып туруп өзүнүн туугандары бар, тааныштары бар, баарыбыз биз дуа менен жардам берели. Биз колубуздан келген жардам берип, ушуну өзүнө да кайрылып айттык, эртерээк ажылардын акчасын коюп коюңуз депчи. Анын баардыгы протоколдошкон. Ошол жерде анан кийин Алымдар кеңешинин мүчөлөрү, фискалдык комитет, Абдыманов Кара экөөбүз бар эле, Марс дамылар бар эле, Бактияр дамылар бар эле. Алар айтты, бизде да ушундай күмөн бар эле, ошол муфти менен бухгалтер экөө чогуу ушу акчаны бөлүшсө керек депчи. Эми мынакей көрдүк, сиз таза экенсиз, бизди кечириңиз деп мен сөзүмдү алдым деп ушуга чейин айттым. Анан бул протоколдоштуруп атайы видео фиксация кылып койдук. Эми бул жерде эми айтаарым да, мисалы о кишинин убагында эми андай коюп ката кетиргенин эми мага жөндөн эле куржала да, андай кыла бербеш керек. Кудайдан коркуп, оюмча иншалла барып так ким канчага күнөөлүү, ким эмнеге күнөөлүү, вот ошого жараша болуш керек да. Биз буга чейин баягы ушул окуялар башталып атканда сизге дагы кайрылдык эле бир нече ирет. Бирок сиз дагы ушу башка маалымат каражаттары дагы сиздерге кайрылса керек сөзсүз түрдө. Бирок тергөөнүн купуялуулугу деген бар, ошого байланыштуу сиздер эч кандай маалымат чыгарган эмессиңиздер, жооп берген эмессиздер. Бүгүнкү күндө ошо Алымдар кеңешинин тергөөдөн тыш маалыматтар жарыялап коюшуна кандай карайсыз? Туура нерсеби? Бул таптакыр туура эмес да. Себеп дегенде биздер ушуга чейин мына атайы подписка о неразглашение деп коет да. Бизде мыйзам боюнча УКМКнын атайы ушу тергөөсү карап аткандан кийин ошого кол коюп, маалыматтарды бергенге укугубуз жок эле, акыбыз жок эле. Аны азыр деле да. Эми ушунчалык чыгарып бергенден кийин эми ачыкты элге айтканга туура келди мага дагычы. Бара эми ушунча булар ачылып кетти, бар мага жала жабылып аткандан кийин мен өзүмдү актап, өзүмдү эми мисалы башка тастыктайбы, чын деп айтабы, бирок Алланын алдында, элдин алдында айтып койчум керек акыйкат эмне экенин. Бул чыгарган таптакыр туура эмес болду. Булар ошол жерден макулдугусуз, мына азыр тергөө иши бүтө элек, алар жыйынтык тыянагын чыгара элек, бул чыгарганы таптакыр туура эмес. Бул балким кандайдыр бир деңгээлде сиз тарапка болгон каралоо дейбизби, же ушундай бир иш-аракеттер болуп жатат окшойт. Сиздин душмандарыңыз көппү, же мындай билбейм, деги эле ушуга сиздин көз карашыңыз кандай? Сизге каршы тараптар кылып атабы бул нерсени, же ким кылып атышы мүмкүн? Эми мындай да, өзү чын айтканда, мүмкүн бирөө мага мени душман көрөр. Мен бирок эч кимди душман көрбөйм. Менин бир эле душманым бар. Анын өтө аты жаман, бардыгына коркунучтуу өтө жаман да ал нерсе. Ал ким десе ал шайтан. Башка мен бир да душманым жок. Тем более өзү мусульман, анан кийин Кыргызстан, кыргыз эли өзүбүздөн болсо кантип мен душман кылам. Мени өзүнө бирөө душман кылсабы бөлөк. Азыр эми заман ушундай болуп калды. Куржаланын, жаланын, доомоттун, ушундай бир ушак, чагымчылыктын ана мындай кылбаш керек дегенде баары өзгөчө мына дин жолунда жүргөндөр Кудайдан коркуп, анан көрөк айта турган сөзү болсо, тактай турган маселеси болсо, бетпе бет келип эле айтыш керек. Мондай. Биз ошонун баардыгын 11 мынакей майда, мына баягы мен көрдүм, аны окусам 6 майда деп жазылып жүрөт да баягы маалыматты. 11 майда биз баарыбыз отурганбыз. Муфтият бардык командасы эми менен, коллегалар менен, ал жерде юрист дагы бар, азыркы бухгалтерлери бар, ИО муфти дагы бар, аппарат жетекчилери, бөлүм башчылары бар. Бул жерде мурда немелерди да чакырдык, ким менен бизден акча алып ордуна койгондор бар. Эстегенде айтып кете турган нерсе, налоговый представитель Жантаевдар курсовой разницасы менен толук коюп бүтүргөн да. Бул жерде андай жок. Ошон үчүн мындай иншалла куржалаларды, такталбаган мамилелерди атай кылып атканым мүмкүн эми көрө албастыктан мага жала жаап деме. Бирок эми мен ойлойм, жараткан Алланын алдында бар куржала суу кечпейт го. Калптын казаны кайнабайт. Рахмат. Муфтияттагы шайлоолорго кайтып келсек, бизге белгилүү болгондой, муфтийди шайлоо 3 жолу мөөнөтүнөн жылды. Негизи мөөнөтүнөн жылып кетишинин себеби барбы? Кандай себептер болушу мүмкүн? Неге өз убагында өткөрүлбөй жатат? Сиз дагы ушу муфтий шайлоого катышпай калдыңыз. Себептерин жана жүйө келтирип айта кетсеңиз, эмне себептен жылып атат жана эмне себептен катышпай калдыңыз? Эми бул жерден эмне себептен жылып атканды эле мен эми так маалыматын билбейм. Себеп дегенде мен мына азыр 9 февралдан бери арыз жазып кеткенмин. Өзү биздин Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын уставы боюнча ошо Алымдар кеңеши тиешелүү мекемелер менен, мындайча айтканда дин комиссиясы менен жана УКМК менен кеңешип, макулдашып, анан курултайдын ошо убакыттарын, өткөрүү күн тартиптерин, жашына немелерин дайындайт да. Алар эми ошолордун өз ара билбейм азыр кандай экен, акыркы күндөрү ошо кандидаттар 8 болчу, кийин 6 болду. Вот ошолорго анан кийин ар кандай келишпестик болуп, бир жактан угроза деп айтышты, бир жактан мамлекет аралашып атат деди, ушулар жылдырып атат деди. Эми канчалык акыйкатын билбейм.
Бирок мен жеке ушул 7 жыл муфти болгон катары айтарым, бул жакшы эмес да. Анан көрөк жакшы ийип отуруп түз кеңешип, ошол кандидаттардын бирөө ким болсун дагы жакшынакай кылып шайлап эми койгула деп, ошо менен бир баш менен кетпесе шайтан аралай берет. Буга тезирээк бөгөт коюп, эң бир жакшырагын, түзүгүрөгүн бардык тараптан жакшынакай караш керек. Фатва бере алабы, бере албайбы, арабчасы кандай, светтик билими кандай, эл арасында аброю кандай, өмүр таржымалы кандай, ушулардын адеп акылак кулк мүнөзү кандай, эми караса болот да. Ошонун бардыгына ийип отуруп түз кеңешип туруп эле бирөөгө токтоп туруп жакшы ак бата менен шайлап коюш керек эле. Бул жылган сайын билбейм жакшы болбой баратат да. Ана мен эми өзүм койбогон себебим 2 жолу болдук. Ошо элибизге рахмат колдоп бергенине жакшы. Башкалар да иштеп көрсүн. Башкалар да тартып көрсүн ушул маалда. Кудай кааласа мына биз канча деген экстремист терроризм менен каршы күрөшүп, социалдык проекттерди неме кылып, чоң өтө мындай Кудайга шүгүр жакшы реформаларга жеткенбиз. Анын бардыгы бир учур келет. Генен буюрса мен жакшы интервью кылып берем. Ошо 7 жылдын ичинде Кыргызстан Мусулман дин башкармасы кандай абалдан кайсы абалга жетти. Финансовый дагы, моральный дагы, духовный квалификацияларды көтөрүү, жогорулатуу сабактар боюнчачы. Ошон үчүн мен дагы башкаларга да мындай мүмкүнчүлүк берейли, чындап эле. Алар дагы иштеп көрсүн. Рахмат. Сизге да рахмат. Анда бүгүн убактыңызды бөлүп биздин төрүбүзгө келип кызыктуу маек куруп бергениңизге. Алдыдагы муфтий шайлоолор ийгиликтүү өтүп алсын деген ниеттебиз. Урматтуу Жалбырак ТВ каналынын көрүүчүлөрү, бүгүн бизде маекте экс муфтий Максат Ажы Токтомушев болду. Сак саламатта туруңуздар.